بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, бүгүн биздин сөзүбүз өлүм туурасында болот. Өлүм туурасында болгондугунун себеби, азыркы учурда, Мирлан дамылда, бул жаңырып атабы, аябай же кандай? Азыркы учурда өзүн өзү асып өлтүрүп алгандар көбөйүп атат, боюн таштап өлтүргөндөр көбөйүп атат, сууга таштап өлгөндөр көбөйүп атат. Суицид деп айтат азыркы жаңы тилде, өзүн өзү өлтүрүү. Анан ошол маселе көп болгон себептен, ошол өлүмдү эстөө туурасында, ошонун зикири туурасында сөз кылмакчыбыз. Китептерде айтылынат: кимде ким өзүн асып өлтүрсө же өзүн өлтүрүп алса, ошол адамга жаназа буйрубайт деп айтылынат, жаназа окулунбайт ал адамга. Анан ушул боюнча пайгамбарыбыздын кандай хадистери бар? Мишкат китебинде бабу таманнил маути ва зикруh, өлүмдү эстөө, өлүмдү тилек кылуу жөнүндөгү бап. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنى أحدكم الموت، إما محسنا فلعله أن يزداد خيرا، وإما مسيئا فلعله أن يستعتب. رواه البخاري. Имам Бухаринин риваятында Азирети Абу Хурайра айтат. Мындан башкача болбойбу, караке? Жаңыр угулуп атабы силерге? Жакшы эле угулуп атабы? Жаңырып жок, а? Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат Азирет Абу Хурайрадан: ла ятаманна ахадукумул маута. Силердин эч кимиңер өлүктү тилек кылбагыла. Өлүп калайын деп тилек кылбагыла. А биздин катындардын эки сөзүнүн бири эле «өлүгүңдү көрөйүн» дейт. Тилек кылат бирөөнүн өлүгүн дайыма. Эркелеткенде, урушканда эле ушу. Эркектердики андан дагы жаман: «Энең антип берем, апаңа мынтип берем» деп, ушундай дарушундан баштайт. Өтө жаман сөздөр, ойлонуп койбойт. Жаман сөздөрдү сүйлөйт. Эч кимиңер өлүктү ниет кылбагыла, тилек кылбагыла дейт. Ушундан көрө өлүп эле калайын же өлгүсү келип үмүт дагы кылбаш керек, тилек дагы кылбаш керек. Анткени ошол өлүктү тилек кылып аткан адам бул жакшы адам болушу мүмкүн. Жакшы адам болсо, мунун жакшылыгы дагы көбөйөт дейт. Дагы көбүрөөк иштерди кылат. Же жаман адам болушу мүмкүн. Жаман адам болсо, анын тооба кылганга, Кудайдын ыраазылыгын тапканга мүмкүнчүлүгү пайда болот дейт. Айтор, адамдын өмүрүнүн узун болгондугу бул жакшы нерсе. Ошон үчүн өлүп калайын деп, ошону издеп ниет кылбаш керек, аны тилек кылбаш керек. Келет да бирөөлөр. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنى أحدكم الموت ولا يدعو به من قبل أن يأتيه، إنه إذا مات انقطع عمله، وإنه لا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا. رواه مسلم. Силердин бириңер өлүм өзүнөн мурда, өзү келгенден мурда аны тилек кылып сурабагыла дейт. Жана өлүм келсин деп дуба да кылбагыла. О Кудайым, өлүп калайын деп ушинтип тилек кылбагыла, сурабагыла, оюңарга дагы келтирбегиле дейт. Анткени адам өлсө, анын үмүтү токтойт. Үмүт үзүлөт. Ал жакшы иш кылганга, башка кылганга үмүтү токтоп калат. Көп адамдар башындагы келген проблеманы, ишти өлүп алсам, ошо менен кутулам, ошо менен маселе чечилип калат деп ойлойт, жок, чечилбейт, кайра андан көбүрөөк жакка кетет. Карыз көп болуп, банктан карызды алып туруп, анын астын өлүп алат. Ошо менен кутулдум дейт, жок, азыркы тирүүлөй тозогуң бар го, тозогуң, ал тозок миң эсе көп болот. Бирөөлөр бир катын алып бербей койсо, бир кыз жактырып алып бербей койсо, астын өлүп алат. Бирөө дагы ушундай кылат. Же дагы бир неке. Жок, ошонун бардыгы эч убакта маселени жеңил кылбайт, ал маселе оор. Адамдын үмүтү үзүлөт өлүүсү менен. Ошондой эле момун, чыныгы мусулман адамдын өмүрүнүн узун болуусу ага жакшылыкты гана ыроолойт дейт. Анткени мусулман адам өмүрү канчалык бийиктеген сайын, канчалык өмүрү өскөн сайын, ошончолук Кудайга жакын болуп бара берет, ошончолук Кудайга, урматтуу бир туугандар, жакын болуп бара берет. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنى أحدكم الموت من ضر أصابه، فإن كان لا بد فاعلا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Азирети Анас ибн Малик айтат. Азирети Анас ким? Азирети Анас Пайгамбарыбыз Макка Мукаррамадан Мадинаи Мунавварага хижрат кылып келгенде, адамдардын баардыгы белек, хадия алып барышты Пайгамбарыбызга. Эми баарын таштап келди. Бири бир төшөк алып барды, бири бир эт алып барды, бири курма алып барды, бири бир ушундай бир айтор керек нерсени алып барып, эми орозгер болсун деп, үй жай болсун деди дегенде, Умму Анас, Азирети Анастын апасы жесир аял экен. Анас 10 жашар бала, апара турган эч нерсеси жок калды. Эмне кылышты билбеди. Анан баласын колунан жетелеп, Пайгамбарга апарды. «Ушул балам сага», — деди, «сенин кызматыңда болот», — деди. «Менин сага бере турганым жок», — деди. «Калачыңды тууралайт, таратыңа суу куят, ишиңди кылат ушу», — деди. «Балам ушу», — деди, «башоту менен сеники, эти дагы сеники, сөөгү дагы сеники», — деди. Биз молдого барсак, «Эти меники, сөөгү сеники, сөөгү меники, эти сеники» дейбиз да. Жок, ал айтты: «Баардыгы сеники», — деди. Ошентип 10 жыл кызмат кылды. Адамдардын баардыгы берди, бирок Анастын апасы өтүп кетти. Бир ок менен бир канча ок атып таштады. Кандайча? Баласынын курсагын эле Пайгамбарыбыз тойгузат, тарбияны Пайгамбарыбыз берет, ошол жерден илим алат. Баардык проблема Пайгамбарыбыздын баласын Пайгамбарыбызга берип, ошо менен кутулду. 10 жыл кызмат кылды, 10 жыл кызмат кылды Пайгамбарыбызга. 10 жылдын ичинде бир ан жолу мени Пайгамбарыбыз: «Эй, эмнеге кылбадың же эмнеге кылып койдуң?» — деп мага айткан жери жок дейт. Дайыма адеп ахлак менен болот эле, өзүм ошону билип турат элем дейт. Кээде аталарыбыз, апаларыбыз балдарын уруша берет, уруша берет, баланын кулагынан кирип, бияк кулагынан чыгып кете берет. Анткени өзүңүн сөзүңүн таасири калбай калган. Сөзүңүн таасири калбады деген өзүңүн да таасири калбай калган. Анткени сен ага үлгү болуп айтасың. Адам өзү балага тарбия бергенде, ага сөз менен тарбия берилбейт, адамдын кылган эткени менен тарбия берилет. Өзүң ушак айтып атып, бирөөгө «Ушак айтпа» десең, ал өтпөйт сөзү сеники. Өзүң айтпа, сен өзүңүн жүрүш турушуң толук тарбия болуш керек. Эми, дейт, силердин бириңер өзүнүн башына келген бир дүнүйәви иш келип калса, ошол нерседен коркуп, өлүмдү тилек кылбасын дейт. Карыз төлөй албай калдым же мындай болуп калды, же бирөө менен урушуп кеттим, же атам өлүп калды, кошулуп өлүшүм керек дегенде, бир дүнүйәви бир нерсе келип калса, ошол нерсе үчүн өлүм тилек кылбагыла деди. Адамдын башына келген проблема эки түр болушу мүмкүн. Биринчиси дүнүйөгө байланган, экинчиси динге байланган. Ошол жактан бере берсең, мынтип мынтип бере берет, элдин баарын аралап неме кылбай. Садакасы пошточу кыл, пошточу. Эгерде башыңа түшкөн проблема дүнүйәви иш болсо, анда ошол нерсе үчүн өлүм тилебеш керек. Бирок диний иш болуп калсачы? Анткени бир диниң суздап кете турган болуп, намазың калып кала турган болуп, акыретиң абат болбой турган болуп калса, анда сурасаң макул. «Эй, Кудай Таалам, ушундан көрө жаным ал. Азыр мага ушундай деп атышат, адал жеш болбой калды, мусулман болуш болбой калды, ушундай кысмак болуп калды» десе, анда сурасаң макул. Бирок андай шарттар бизде жок. Бизде ушу төрт тарабын кыбыла. Бизде, Кыргызстанда, эмнени кааласаң сүйлө, эмнени кааласаң оку, эмне кылсаң ошо кыл. Ошон үчүн бизде мусулманчылыктын баардык тайпасы толуп кетти. Азыр бизге ушуларда жакшы экен, эркин экен деп, мусулманчылыктын баардык тайпасы толуп кетти бизде. А бирок, бирок дүнүйө иштери болуп деле кыйын болуп калса, сөзсүз айтыш керек болуп калса, анда бул дубаны кылсын дейт. «О Кудайым, — дейт, — эгерде менин жашоом мага жакшы боло турган болсо, анда мага өмүр бер, өмүрүмдү узун кыл. Эгерде менин жашоом». Мага жакшы эмес боло турган болсо, анда өзүң өмүрүм алып кет деп тилек кыл дейт. Ошону да Кудайга тапшырасың. Жашоом жакшы боло турган болсо, анда мени калтыр, болбой турган болсо, анда алып кет, о Кудай Таалам. Мен ушинтпе. Бишкекте бир Эстебес деген бир апенди дамбылда бар. Апенди деген акылдуу деген сөз. Анан бир күнү ушу кийип жүргөн ботинкеси түшүп, скотч менен чаптап, анысы дагы түшүп, анан эптеп үйүнө жетиптир. Эртең менен кийип чыга турган бут кийими жок. Түндө тахажжуд намазга туруп, эки рекет намаз окуп, ыйлап дуба кылып: «О Кудайым, эртең кие турган ботинке жок калды, түштү мынакей. Эми ушу эртең менин жанымы ал, мени ботинкем жок, кыйналып кетип, анан ыйманым бузуп албайын. Бул жашоого, тагдырга нааразы болуп кетип, оозуман жаман сөз, бир талаппуз чыгып кетпесин. О Кудайым, же мага ботинке бер, же жанымды ал», — дептир. Деп дуба кылып жаттым дейт. Жатып, эртең менен багымда окуп, эми бүсөк, Абдунур деген таш көмүрлүк бирөө бар, ошол эшикти кылат келип: «Эстеги, ушу сапожканы кийип алчы, сага туура келсе керек», — деп сапожкасын берет дейт. Көрсө, бечара сапожка алса, кичине келип калып, анан чоң келип калган байтор. Анан жаңы ботинке келип калып, эми муну эмне кылат элем, кой, алып барып берейин деп, негедир ушу эртең менен багымда убагында оюма келип, намаз окуп алып эле, ошону алып келип, сага келдим эле деди дейт. Мына ушундай учурда дуба кылыш керек, башка учурда болбойт, тууганым. Ошондо дагы Кудайдын өзүнө тапшырсаң, Кудай Таалам иншалла баардыгын тууралап берет. عن عبادة ابن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره لقاءه. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат дейт: кимде ким Аллах Таала менен болгон жолугушту жакшы көрө турган болсо, жолугушууну, Аллах Таалам өзү дагы ошол пендеси менен боло турган жолугушууну жакшы көрөт дейт. Кимде ким Кудай менен боло турган жолугушууну, бул өлүм деген сөз, жаман көрсө, Кудайым дагы аны жаман көрөт дейт. Кээ бир адамдар өлүмдү айтсаң, коркуп кетет, өлүмдөн жүрөгү түшүп калат. Жок, ал Кудай менен болгон жолугушуу. Төрөлүү деген сөз өзү өлүүнүн төрү деген сөз. Төр, анан өлүү. Төрөлгөндө эле өлүшүң анык болуп, андан коркуштун кереги жок. Ал боло турган маселе болгон, ошол өлүүгө даярдануу гана керек дегенде, фақалат Аишату ау ба'ду азважихи: инна ланакрахул маута. Ошондо же Айша энебиз, же Айша энебиздин башка күндөштөрүнүн бири, пайгамбарыбыздын аялдарынын бири айтты: «Эй, Аллахтын элчиси, биз өлүмдү жаман көрөбүз», — деди. «Биз өлүмдү жаман көрөбүз», — деди. Дегенде пайгамбарыбыз айтты: лайса залика, валакиннал муъмина иза хазарахул мауту бушшира биридваниллахи ва караматихи, фалайса шейъун ахабба илейхи мимма амамаху, фаахабба ликаа Аллахи ва ахабба Аллаху ликааху. Андай эмес, деди. Анткени чыныгы момун, чыныгы мусулман, садык мусулман, буга өлүм келген учурда Кудай Таалам өзүнүн ырайым, ыраазылык, караматын бул адамдын көзүнө көрсөтөт дейт. Сенин өлүмүң келгенде, билесиңерби, кээ бир адамдар күлгөн бойдон кетет, кээ бир адамдар жылмайган бойдон кетет, анткени анын акырети көрүлөт дейт. Өлүм келгенде анын көзүнө көрсөтүлгөн, ошого сүйүнүп, анан Кудайдын астындагы бериле турган жакшылыкка даяр болуп, сүйүнгөн бойдон кетет дейт, Кудай менен жолугушууга дейт. Ошол учурда Кудайым дагы муну жакшы көрөт дейт. Кудайым ошондой өлүм насип кылсын баарыбызга. وإن الكافر إذا خذر بشر بعذاب الله وعقوبته، فليس شيء أكره إليه مما أمامه، فكره لقاء الله وكره الله لقاءه. متفق عليه. Ал эми каапыр адамга өлүм келгенде, өлүмдүн астынан анын тозоктогу азабы көзүнө көрсөтүлүп, ага кабар келет дейт. Тозоктогу азабын көрүп коркуп, ошол адам Кудайдын астына баргандан коркот дагы, ошон үчүн Кудайым дагы муну жаман көрөт дейт. Ошон үчүн биздин өлүмүбүз биздин жашообузга байланыштуу. Адамдын жашоосу кандай болсо, анын өлүмү мына ошондой деген сөз. Эгерде чыныгы момун мусулманчылык менен өлө турган болсоң, анда өлүмүңүн акыры ошол өлүмдү сүйүү менен кетет деген сөз, болбосо кыйынчылык менен кетет деген сөз. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة فقال مستريخ أو مستراح عنه، فقالوا يا رسول الله ما المستريخ والمستراح منه؟ فقال العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله، والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب، متفق عليه. Абу Катада хадис айтып отуруп, маселе айтып отуруп айтты: күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам менен чогуу олтурсак, бир жаназа алып өттү дейт. Жаназа, бир маркумду алып өттү дейт. Дегенде пайгамбарыбыз айтты: эс алуучу деди, эс алып калды деди же эс алып калышты деди. Эс алды же эс алышты деп эки эле сөз айтты. Угуп отурган адамдар айтышты: Алланын элчиси, эс алганы эмнеси, эс алышканы эмнеси деди. Дегенде пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: эгер ушул адам жакшы адам болгон болсо, чыныгы момун мусулман болгон болсо, анда бул адам эс алды ушул дүйнөнүн ташвишинен, ушул дүйнөнүн чарчоосунан, ушул дүйнөдөгү боло турган баардык проблеманы баарын эс алып, бул акыретке кетип атат деди. Эс алышканычы? Эс алышканы бул акмак адам деди. Бул өлсө, элдин баары эс алды деди. Шаар деди, эл журт, жердин, малдын баары эс алды. Кээ бир адам өлүп калса, уйлар деле, койлор деле, тооктор деле эс алып калат экен. Анткени ошол басып жүргөнүнөн жер көтөргүсү келбейт дейт. Малды уруп, башканы тээп, адамдарды эс алдырбагандар бар. Адам ошон үчүн бир адам өлсө, же өзү эс алат, же башкалар эс алышат экен. Айтышыбыз мүмкүн: ал момун мусулмандын жашоосу жакшы эле, ал падышалык макамда эле, эмнеге эс алат, бул жашоосу деле жыргал эле дейт. Көбөйүп кетти го. Жыргал эле дейт дегени менен кандай дегеним, урматтуу бир тууганым, Харун Рашидтин падышалык убагында бир христиан келип айтты: эй, Харун Рашид, сен биздин падышабызсың, мусулмансың, мен сенин падышачылыгыңдагы эң камбагал бомуш адам менмин, мен христианмын, мен силердин диниңердеги бир маселеңердин ката экенин баяндап берейин дедим дейт. Айт деди. Силер айтасыңар: ушул дүнүйө капыр үчүн бейиш, мусулман үчүн тозок дейсиңер. Бирок менин жашоом менен сенин жашооң кара: сен мусулмансың, падышасың, сеники бейиш. Мен капырмын, силердин тилиңер боюнча христианмын, бирок менин жашоом мага тозок, мен бомжмун деди. Дегенде Харун Рашид падыша айтты: сенин айтканың туура деди, бирок ката дегениң ката. Кандайча? Мен падышамын деди, жей турганым баардыгы алдымда, жебей турганым аркамда, каалаганым баарын колуман келишинче аткарам деди. Бирок жаннат деди, жаннаттын астында, бейиштин астында менин падышалыгым тозок болуп калат деди. Кечээ Ыйман фондунун төрагасы Нуржигит Кадырбеков деген мырза бар, ошол китеп жазды «Ант» деп. Анан бир аты «Падышанын арманы» деген экен. Мага алып келди эле, мен ошо түнү менен окуп койдум, 4 саатта окуп бүттүм, 400 бет экен. Падышанын арманын жазып атат. Чындыгында арман жок дейбиз, ачып көрө турган болсоңор, ичинде кандай гана арман бар. Кичинекейибизде, бала бакчада жүргөндө ойлойбуз: жаман ушу садик күйгүздү бизге, ушу мектепке барсак жакшыраак деп ойлойбуз. Биз мектепке барганда мектепте тапшырма сураган, башканы көрүп алып туруп, эптеп мектепти бүтүп кетсем, окууга чыгып кетсем, эркиндикке чыгам деп, ошону самап жүрүп университетке барабыз. Бирок мектепте жүргөндө бала бакча жакшы деп ойлойт элек да, ошондо жакшы сурабайт экен деп. Анан жок, бияка аркага жол жок, астыга кетиш керек. Мектеп бүтүп, окуу жайга киргенден кийин дагы арман кылабыз: жаман экен, бул жерде кулатып коет экен, айылда эч ким кулатпайт сени. Кап, мектеп эле жакшы экен дейбиз. Бирок аркага жок, астыга кетебиз. Майли, эптеп окууну бүтсөм, иштеп калсам, өзүм пул тапсам, ошондо жыргал болот дейбиз. Иштегенде ан сайын проблема көбөйөт. Анан бир жерге барып, бир рабочий ишке киресиң, ишиң кыйын, ушу директорго жыргал дейсиң. Аркага кайта десең, жок, студенттик жыргал экен, өзүң өзүң падыша экенсиң, эки кагазды окуйт экенсиң, беш алат экенсиң, жүрөт экенсиң, тарта суруп коюп, башка проблема жок экен сенде. Курсагың тойгон, сага жыргал экен, болду, кечеде жүрөсүң кечке дейсиң да өзүңчө. Ишке киргенде баягыңа эстейсиң. Аркага жол жок, астыга кетесиң, барып начальник болосуң, ан сайын бир дагы начальник бар. Акыры барып падыша болосуң, ойлойсуң, ушу падыша болгон жакшы экен, эч начальнигиң жок дейсиң. Падыша болгондон кийин деле анын ичинде арман толтура тура берет экен, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн ошол падышанын дагы эгерде бейишке бара турган болсо, өлгөндүгү ал үчүн бейиш болот. А сен бомж, сен тозоку деди. Сен тозокко түшсөң, тозоктогу азаптын астында сенин жашаган бомждугуң бейиш болуп калат деди. Салыштырмалуу дүнүйө. Ошон үчүн биз өлгөндө адамдар эс алды деп айтсын, эс алышты деп айтпасын бизге, урматтуу бир туугандар. Мына айтат бул жерде: андан пандалар дагы, шаарлар дагы, дарактар дагы, жаныбарлар дагы эмне дейт? Эс алып калат дейт. Адам жаман сөз сөгүнүп атса, сууга дем салганда, билесиңерби, жакшы сөз сүйлөн дем салса, суу ошону угуп таасирленет, ошон үчүн адам шыпа табат. Эгер адам сөгө турган, жаман сүйлөй турган болсо, суу кандай таасирленсе, бүт жаратылыштын баардыгы мына ошондой таасирленип, аларга терс энергия пайда болот. Эгерде жакшы сөздөр, кээ бир адамдар, маразы адамдар болот, ошол жерге гүл өстүрсөң, гүл өзү соолуп калат. Ана бул жерде гүл өсүп турат. Бул жерде күнүгө бир катын күпөлөктөп карап отурса, гүл соолуп калат, анткени терс энергия келет. Ошол сыяктуу жаман адамдан баардыгы эс алып калат экен. وعن عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. Азирети Абдаллах ибн Омар айтат, Азирет Умардын уулу айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссалам мени далимдан кармап таптап айтты дейт: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Ушул дүйнөдө сен гарип, бир чоочун адамдай бол. Чоочун адам кандай? Бирөө чоочун көк жаганга келди, 2 күнгө иши бар. Эмне иш кылат? Бага келип эмне иш кылат? Бул дүнүйө топтойбу? Бул ишин бүтүрүп, кайра кетиш керек. Эң негизги нерсесин кылат. Же өзүң эле сен Кокон кыштакка бардың базарга, эмне кыласың? Базарды бүтүрүп, кайра кайтышың керек. Сен гарипсиң. Гарип адам эмне кылат? Остановкага отурат, күтөт, керектүү гана нерсесин алат. Бир кап карточканы алып, чөнтөгүнө салып алат. Ал жерде, ошол жерден жарым эле карточканы куурутуп жейт. Бир кап карточканын кереги жок. Ал жерде зарыл нерсени гана карманат, ачка өлүп калбайт. Же عابر سبيل, көчөдө кетип аткан мусапырдай бол деди. Жол, хан жолдун бою, адам өтүп кетип, ана ал жерде жанагы төрт көчөдө, төрт көчө эмне, Жалал Абаддагы чайкана, Миңтерек, төрт көчө, адамдар кандай келет, тамагын жеп, кайра кетет. Ошол жака төшөк салып, спальня алып келип жатып болбойт, баардыгы убактылуу эле. Мына ошондой бол дейт. Ушул жашоодо эмне сага керек болсо, ошону карман дейт деп мага осуят айтты дейт пайгамбарыбыз алейхисалам. Ибн Умар өзү айтат: эгерде түнгө жетсең, таңды күтпө, эгер таңга жетсең, түндү күтпө. Түнгө жетсең, таңды күтпө, таңга жетсең, түндү күтпө дейт. Өзүң өзүң гарантия бербе. Пенсияга чыктым, намаз окуйбуз, иншалла, иншалла, 65ке чыкканда ажылыкка барып келем, иншалла. Жок, ал сөздөрүңдүн баары жомок, тууганым. Сен ага эмес, өзүңө гарантия бере албайсың. Ошон үчүн этиятыраак боло беришиң керек. وخذ من صحتك لمرضك. Ден соолугуң чың убакта ооруп кала турган убагың үчүн аракет кыл дейт. Анткени ден соолугуң чың убакта көп акча иштеп таап, адамдарга, кембагалдарга жардам берип турсаң, же ден соолугуң чың убакта тахажжуд намазды көп окуп, орозону көп тутуп турсаң, ден соолугуң ооруп калып, жол бербей калса, ошол сооптор ошондо кете берет уланган бойдон. Дайыма тахажуд окуйт элем. Ооруп калып окуй албай калдың, тахажуду жазыла берет. Дайыма жума сайын 10 сом иштеп, 5 сом садака кылат элең. Кийин ооруп калдың, иштей албай калдың, ошол 5 сомуң бериле берет. Кыяматка барганда ошолордун турганын көрөсүң. Каяктан десең, ооруп калган себептен. Демек, ооруп калганың үчүн тирүүлүгүңдө, ден соолугуң барында эмне канимет тут дейт. Тирүүлүгүңдү өлүм үчүн канимет тут дейт. Акыретиңе иштеп кал деген сөз, акыретиңе иштеп кал деген сөз. Бир камзүрдүн окуясы бар, көбүңөр билесиңер. Бир аял бай катын экен, кийимдери көп экен. Анан бир күнү бир камзүрүн чычкан жеп коюптур. Чычкан жеп коюп, эми ушу камзүрдү эмне кылам? Эми кийсем, менин шааныма туура келбейт, а кийбей коеюн десем кыйын. Кой, ушуну кошунага берип коеюн, а кошуна бечара камбагал катын деп, ошол камзүрүн хадия кылыптыр. Бир жер чычкан жеп, эми жамап аласың, кошуна дептир. Өзү 15 камзүрү бар экен биякта. Камзүр деген мына чырмый, түндүктө чырмый дейт, бизде камзүр дейт, кемсел. Анан түшүндө түш көрүптүр, түшүндө мүшкүл иш көрүптүр. Жанагы аял тозокко түшүп калыптыр. Тозокко түшүп калса, тозоктон жанагы камзүр кийгизген денесинин баардыгы жабылып, ошол тешиги бар жерден азап кирип атыптыр да. И ушул жерди бүтөп койбоппун, бүтөп койбоппун деп ыйлап атып, таң атса, түш экен. Айтат дейт: ушу жыртык камзүрдү өзүм алып калып, калгандын баардыгын берсем болчу экен дейт. Кошуна муктаждыгы бар экенин билет элем дейт, ботинкесинин жыртык экенин билет элем дейт, балдардын мектепке кетип атканда кийими жаман экенин билет элем дейт. Менин балам эски кийимдер турат, неберем чоңойгондо кийет деп сактап койгом дейсиң. Неберең туулушун Кудай билет. Бер, ошолордун бер, бирөөлөргө апарып бер. Үйүңдө көмүрүң турат 3 жылдан бери жагылбай, беракта шыйрагын жага турган болуп атат. Бер, акыретке бер ошону, аны сактаба. Сенин бергениң өзүң алып калганың, алып калганың бул алганың, бергениң өзүңө алып калганың, акыретке сактаганың. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. رواه مسلم. Азирети Жабир ибн Абдилла айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өлөрүнөн 3 күн мурда мындай деп айткандыгын уктум дейт. لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. Силердин бириңер өлбөсүн, бирок өлсө, Аллах Таалага жакшы күмөн кылып өлсүн дейт. Бул деген сөз, инсанбыз, пендебиз, өлбөгөн эч ким жок. Бирок бир нерсени эстен чыгарбаш керек: Кудай Таалама күмөндү жакшы кылыш керек. Кудайым ырайымдуу, Кудайым мага ырайым кылат, мээрим кылат деген күмөн биздин көкүрдө сөзсүз түрдө болуш керек. Маккада ажыга баргандар бар, билесиңер. Бир ошо маккалык хамшахарлардан бирөө бар, оозу жаман палит, ушундай сөгүнүп сүйлөйт постоянно. Аны баары эле тааныйт, ажыга баргандар билет. Анан мен айттым: «Өй, — дедим, — өй, сен өзүң Маккада жашайсың». Сөгүнгөндө ошо биздин тилде сөгүнөт, арабча дагы сөгүнө берет, анан орусча дагы үйрөнүп алыптыр. Биздин ажылар ушу кызык адамдар. Барып үйрөт десе, сөккөндө орусча үйрөтүп коюптур, орусча үйрөттү. Мен айттым: «Уят, уят», — дедим. Каяктан? Мен айттым да: «Сен ушу сөгүп атасың, — дедим, — бул Кудайдан коркпойсуң», — десем, айтат: «Мен сага бир икая айтып берейин», — дейт. «Айт», — дедим, «икаяңы угайын», — десем, бир адам бар экен дейт, өзү оому, илими жок. Ата акалары чоң доктур, профессор, өзү оому. Бир адам бар экен дейт, мачит эшик шыпырат экен дейт. Кечке күнөө кылат экен, бирок кечинде келип мачиттин эшигин шыпырып: «О Кудай, үйүңдүн эшигин шыпырып атам, менин ырайымыңы ал», — деп ушинтип берет экен. Кийин бейишке кирип кетиптир дейт. Мен айттым: «Сен дагы сөгө берем, сөгө берем, кийин ажынын кызматын кылып бейишке кирем деп атасыңбы сен? Анын ыхласы бөлөк, сенин ыхласың башка», — десем, тамашалап күлөт. Анын сыңарындай адам Кудайга жакшы күмөн кылыш керек. Кээ бирлер бар да, эй, ушундай десең, айтат: «Өлгөндө көрөбүз, мени бышырып жесин», — дейт. Жок, андай эмес. Кудай Таала мени бейишине киргизет, мага жакшы перзенттерди берет, Кудайым акыретте мени жакшы тосуп алат деген күмөн ар бирибизде болуш керек. Ана инда хусни занни абди би. Мен пендемдин мен жөнүндөгү жакшы күмөнүндөмүн дейт. Эгерде сен Кудайга жакшы күмөн кылып, Кудай Таалама жакшы бир ниетте боло турган болсоң, иншалла, ошол нерсең сөзсүз түрдө кабыл болот. Ар бирибиз ойлошубуз керек: «Кудай Таалам, мени ыймандуу кылып ал, мен акыркы сөзүм калима менен ал», — дешибиз керек. Кудай Тааламын өлүм бизди алып атканда, жаныбыз кетип атканда, ошол нерседе Кудай Таалам бизди жакшы көрүп кабыл кылсын деген түшүнүк биздин баардыгыбызда болуш керек, урматтуу бир туугандар. Андан кийинки хадисте: وعن بريدة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن يموت بعرق الجبين. Имам Тирмизи риваят кылат. Бурайда айтат: Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты дейт: момун адам маңдайдын тери менен өлөт дейт. Демек, хадистин түз мааниси: чыныгы мусулман адам өлүп атканда маңдайынан тер чыгып өлөт дейт. Ушунун өзү бир аламат, сүйүнчү адамдын ыйман менен кеткендигине. Чыныгы момундун маңдайынан тер чыбырчыктап чыгып өлөт дейт. Эгерде бир адам узап жанында болгондо карасаңыз, маңдайынан тер чыгып аткан болсо, чыныгы момун экендигинен кабар, башарат дейт. Кээ бир аалымдар: «Бул деген сөздүн мааниси башка, капыр деле тердеп коюшу мүмкүн», — дейт. Бул сөздүн мааниси башка. Бул момун адам өмүрүнүн акырына чейин маңдай тери менен курсагын тойгузат. Өмүрүнүн акырына чейин башка нерсе менен маңдайын тойгузбайт, курсагын тойгузбайт, дайыма адал оокат, адал ырыскы жейт деп айткан деп ушинтип айтышат, урматтуу бир туугандар. Кудай Таалам баардыгыбызга ошол акыретибизди түзүк болуп алганды Кудай Таалам, иншалла, насип кылган болсун. Анан бизге келген бир аз кагаздар бар экен, ошолорго жооп берип улантабыз сөзүбүздү.